Баткен облусунун бардык райондорунда жана шаарларында банк системасы кадимки режимде иштеп жатат. Бул тууралуу улуттук банктын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык 14-17 сентябрда болгон Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышуудан улам талкаланган, талап тонолгон, өрттөлгөн кээбир сактык кассалар кайрадан ордуна келтирилип өз ишин баштады. Ал эми жабыркаган имараттарды калыбына келтирүү иштери жүргүзүлүп жатат. Мындан тышкары Баткенде куралдуу кагылышуудан жараксыз абалга келген 4 банкомат иштей элек. Алар Лейлек районунун Борбордук, Коргон, Интернационал айылдарында жана Баткен районунун Аксай айылында жайгашкан. Бул банкоматтарды ордуна келтирүү иштери жүрүп жатат. Учурда Баткенде пенсия жөлөк пул өз убагында берилип жатат. Бүгүнкү күнгө карата Баткен облусунун аймагында накталай акча менен камсыз кылуу жетиштүү деңгээлде деп айтылат маалымат.